Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, жалпы кыргыз бир туугандарым! Сиздерден өтүнүп суранат элем. Мен Дүйшөбаева Жайна, Жайна кызымдын апасы, атым Кайыргүл. Азыркы учурда үчүнчү операцияга даярданып жаткан кезибиз. Кыргыз элим, өтүнүп суранып кетер элем сиздерден, жалбарып суранат элем, ошо кызымдын үчүнчү операциясына жардам берип коюңуздар деп өтүнөм. Кыргыз элим, мен ишенем, сиздерди кайдыгер карабайсыздар. Азыркы учурда кызым дары менен эле жашап келет. Мен баламдан айрылганым аз келгенсип, ушу кызымдан айрылгым келбейт. Кыргыз элим, жардам берип коюңуздарчы, өтүнүп суранат элем. Сиздердин 5 сом болобу, 50 тыйын болобу, 10 сом болобу, 20 сом болобу, берген жардамыңыздарга Аллах Таалам эки эселеп жардам, Аллах Таалам эки эселеп жардам берсин.